Жиндинин маанилүү бир насыяты. Чоң оолуялардан болгон Баязид Бистами хазиреттери бир күнү жиндикананын жанынан өтүп баратып, бир кызматчынын токмок менен бир нерсени жанчып жатканын көрүп, андан сурайт: «Эмне кылып жатасың?» «Бул жер жиндикана, жиндилерге дары жасап жатам», – деп жооп берди. «Менин дартыма дагы бир дары жасай аласыңбы?» – деп сураганда, ал: «Сенин кандай дартың бар?» – деп сурады. «Менин дартым бул күнөө, көп күнөө кылам». «Жок, мен күнөө дартын дарылоону билбейм, мен жиндилерге гана дары жасайм», – дегиче болбой, ары жакта турган бир жинди Баязид Бистамилерин хазиреттерин өзүнө чакырып айтат: «Кел, сенин дартыңа мен бир дары айтайын». «Канекей, айтчы, менин дартыма даба болчу дары кайсыл?» «Тообо деген тамырды истигфар деген жалбырак менен аралаштырып, көңүл деген соккунун ичинде токмок менен жакшылап жанчасың. Кийин ынсап деген электен өткөр, көз жашың менен жууруп, ашыктык деген тандырдын ичине бышыр. Эртең менен кечинде көп же, ошондо көрөсүң, сенин бул дартың жок болот», – деди. «Аттиң дүнүйө, аттиң, демек, сени дагы жинди деп бул жерге алып келишкен туура», – деп улуу оолуя дарттын дабасын угуп кетти.